Саламатсыздарбы, кымбаттуу биздин Next Media YouTube каналынын көрөрмандары. Бүгүн бизде конокто белгилүү актер Асхат Сулайманов конокто. Саламатсызбы ага, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы, аман эсен келип алдыңызбы? Саламатчылык жакшы, аман эсен келдим. Анча-мынча пробка болбосо так жакшы эле. Жакшы. Бир аз кармалып калдым, съемкадамын дедиңиз. Ошо кино жаатында тартып жатасызбы? Жок, азыр съемкалар бүткөн, кино телевиденияга бир барсам, алардыкы запись экен. Записьте тияга тура эмес, бияга тура эмес, анан тиги токтоп калды, бияка токтоп калды деп атып, ошолор кечиктирип койду. Анан чыгармачылыктан бир аз олактайын деген немиштерди угуп калдык. Бул канчалык чындык? Чындыкка жакындыгы бар? Жок, эми чыгармачылыктан кантип олактайм, ушуга чейин ушу менен жүрүп, мен башка колумдан эчтеке деле келбейт. Просто кичине ушу кинону токтото турсамбы деген, киного түшпөй кое турсамбы деп анткени элдин баары эле айтып атат. Сен жок, кино жок болуп калды, башка актерлор жокпу дегендей кылышып, анан актерлорду жаман көрө баштады. Бүт эле өзүң ойной бересиң, биз деле ойнобой элек, анан ошон үчүн кичине ойногулачы силер деп кичине эс ала турайын дедим. Өзүм деле чарчап кеттим, чынын айтканда. Бир жылда 7 киного түштүм. Ошонун 6 главный роль болду да. Анан өзүм деле кичине эс албасам, уже организм сбой бере баштады уже. Анан чындыгында өзүңүз айткандай эле, азыр кыргыз кинолорун элестетиш чын эле кыйын да. Анан мындай эмне өзгөчөлүк дейсизби? Акыркы жылдары чындыгында эле эң башкы ролдорду ойноп келатасыз да? Билбейм, эмне. Мен Нурсултан деген жигитке, режиссер жигит, барыңар билесиңер, ошо айттым, жанагы бир палчан экини тарткандан кийин таксыр дегенде кино тарттык, ошондо айттым, башка бирөөнү албайсыңарбы? Болду да. Десем, айтыңызчы деди, кимди сиз предлагать этесиз, сиздин ордуңузга өзүңүзгө дейт. Анан ойлонуп, 2-3 предлагать еттим, ошентсем жок. Шарм сиздикиндей дейт, алар кыйын актерлор билем. Но алдыгындай сиздикиндей шарм керек болуп атат. Именно сиз өзүңүзгө окшош кайсы актер бар дейт. Ойлосом, Бишкекте жок экен деген. Анан күлдүм, толтурады эми десем, жок, айтыңызчы, мына сизге суроо болуптур деп. Чын эле мындай кичине мен өзүм жүргөнүм ушундай да, каткырып, күлүп, анекдот айтып, тамашалап жүргөнү жакшы көрөм. Эми баягы кичине строгий болчу жерден строгий элем негизи. Анан өзгөчө мындай бирөөгө өзүмдүн догум артына мен мынтип атам, тигин деп атам анан деп өзүм проблемам бирөөгө билгим келбейт да, ошон үчүн күлүп, жайнап, артта проблема болсо да ошону билгизбей жүргөнгө аракет кылам да. Барыңар жаңы жылга белек алгыңар келет. А бизге белек берип, кубандырган жагат. 31 декабрга чейин гана Сайма ар бир абонентине 6 ай бою акысыз интернет менен телевидение тартуулайт. Дароо азыр 0708 909 000 номери боюнча Саймага чалгыла. Болгону 2 ай төлөп, жайга чейин ырахаттангыла. Саймага туташып, көңүлүңөрдү көтөргүлө. Ошол анан ошентип кайра Нурсултан таппай калдым десем, ошон үчүн өзүңүз эле ойноп бериңиз деп, ошо ойдон кайра өзүм ойноп калдым. Жакшы. Айтып кетпедиңизби? Күлүп жүрүп, өзүм проблемаларымды айтпайм депчи, анан сөз бар го. Күйүтүмдү күлүп жүрүп жеңемин депчи. Ошол нерсе сизде барбы? Менде аябай чоң ал нерсе. Негизи кичине ошол мына жакшы жашап калдык деген бир ашып кетсе, бир 6-7 жыл болду. Чынын айтканда буга чейин кыйналып эле жүрдүк. Тияка тартсаң тияка жетпей, бияка тартсаң бияка жетпей. Азыр ошо жакшы кинонун гонорарлары көтөрүлүп калды. Театрда зарплатабыз көтөрүлүп калды дегендей. Ошол башка эмне, анан ошонун баарын билгизбей эле, ыйлабай, сыктабай эле, күлүп жүрүп эле, биздики сонун деп атып эле жеңдик. Анан негизи көргөн эл айтат,
жыргал эле ушулардыкы деп. Бир күн менин жанымда жүргөн киши эртеси күнү мен кеттим дейт. Жүрө албайм сенин жаныңа деп. Чын. Мен даже туугандарым айтты ушинтип, жакын досторум айтты. Өзүмдүн эле балдарым жүргүлө бир күн мени менен жүрчү деп улуу баламды машина айдаттым, аябай чарчап. 2-3 жерде съемкам бар болчу, жүр айда деп. Бир съемкадан экинчи съемкага жеткенче кичине эс алып алайын деп. Эртеси күнү жүрү дагы бир жолу айдап берчи десем, папа, блин, белим ооруп калыптыр, бара албайм деди. Анан анысы кандай, биздин турмуш оңой эмес, просто биз өзүбүз ушуга башыбызды уруп киргенден кийин эч кимге аны айткым келбейт. Сени бирөө кел деди, жана бир TikTokто прикол жүрөт го. Сени бирөө чакырды буяка деген. Өзүң келдиң беле Россияга, эми иште деген бир прикол бар го. Анысы кандай, өзүм келген бул сферага, ошон үчүн аягына чейин өзүм турушум керек деп. Эгерде сиз чыгармачылык болбогондо өзүңүздү ким элестетмексиз мисалы азыр? Эми мен мурунтан эле айтып жүрөм, мен өзү негизи күч органдарына кирмек. Милиционер болмокмун да, мындайча айтканда. Даже азыр тамашалап күлүп калам, досторум көп ички иштер министрлигинде. Мен азыр ошондо эле тапшырып БШга милиционер болгондо эмдигиче бир жерде жок дегенде начальник болуп отурмакмын бир райондо деп. А так министрге чейин бармакмын деп. Анткени мен токтобой иштегенди жакшы көрөм. Ошондой характер да бар. Мен күлүп атып урушуп кетем киши мененчи. Мен күлүп аткан убакта бир туура эмес сөз сүйлөсө, мен настраиваться этпейм. Кое турчу, сен не дедиң азыр дебейм мен. Сразу эле тарс эле ошол жактан уруша кетем да. Анан милиционерге таандык нерселер, мен даже мисалы уксаңар керек, 2012-жылы президент болмуш деген кинону тартып барып Францияга. Ошол жактан директор картина менен автор экөө биздин документ, акча, паспорттар бар сумканы урдатып үйүп, Эйфель ойбасынын маңдайына алдынан. Ошол жактан өзүм таап келгем кайра сумканы, ошол уурларды сабап. Бир негр менен бир араб экен экөө. Ошо карманщиктер. Биз автобустан чыгып атканда эле айткан, задний карман не ваш карман. Всё, что ценное оставляйте деп. Анан жалгыз сумкабыз болсо, документтер, акча ичинде, анан ошону көтөрүп, эми 6-9 жүрөбүз, 6-9 улам алмашып көтөрүп атканбыз. Анан тиги эле экөө белим ооруду деп, анда отуруп турула биз басып тартып келели деп, жөө басып тарттык да жакшы жерлерин, офистерди. Кыдырдык киши кылып, кыскасы эртеден кечке жөө бастык. Анан тигилердин эми бели ооруп, түшүндүм, аларды ала отуруп турула деп сумканы берип койсо урдатып ийишиптир биз келгенче. Анан кайра барып кулак түптөн ары бирөөнү басып туруп, экинчисин кууп жетпей калдым. Анан алып келсем ошол директор картина атын айтпай эле коеюн, өзү здоровый килейген киши. Аскат сумканы алып келатат деп ыйлап. Анткени биз уже бүт үмүт үзүлүп калганда, уже документ жоголду, акча жоголду. Каяка барасың? Бомж болосуң. Президент бомжту кинону тартканы келип өздөрү бомж болуп калыптыр деген сөздү угабыз деп мен ортодон аябай кызалат болуп, ортодон ыйлап бир сыйра. Эми 9 миллион киши бир күндө кирип чыгат экен Парижге өзүнө. Эмелер, туристтер. Анан элестет, бул 1,5 Кыргызстан болуп атпайбы? Анан анча кишинин кимисинен текшерип, кайсы милиция кимисинен чуркайт. Анан биз ошо бар ушундай сумка жоготтук десек, милициялар деле, полицейскийлер айтты, эмне кылалы деп. Көрүп атасыңарбы, элди аягынан издейбиз биз. Айтпадык беле силерге, карагыла, өзүңөргө таң болгула. Деген биз эмне кылсак болот? Десек бир адрес берди, 4 айга чейин ушул жерге барып жашайсыңар. Жанагы карылар үйү сыяктуу. Багар көрөр жоктун бар ошол жакта жашайт экен. 4 айдын ичинде өзүң мамлекеттин документин жасап жиберсе, сени алып кетет экен. 4 айдын ичинде документин келбесе, сени кууп чыгып коет экен. Болду, эми сен мамлекетиңе кереги жок болгондон кийин мага эмне керегиң бар депчи. Анан бүттү натуральный бомж ошондон пайда болот экен да. Же документиң жок, эч жакка чыга албайсың. Акчаң жок, болду, анан көчөдө иштейин десең жумушка албайт. Мамлекеттен чыгып кетейин десең документиң жок, ошентип анан бомж бойдон калаган ошону экен да. Анан айтып кетпеңизби, сизге ошол президент жана бомж
киносуна өзүңүз режиссер болгонсуз, Экинчисинде. Анан сизге кайсынысы көбүрөөк жакыныраак экен өзүңүздүн жан дүйнөңүзгө? Актер болгонбу же режиссер болгонбу? Мага экөө тең эле жакын эле. Мен мисалы мындайм да, көрүп отургандар айтат болуш керек, мен киного түшүп атканда даже мен эми үйрөтпөйм, бирок акыл айтпайм, бирок менин оюмча могу жерде мындай тартканың оң болмок сен деп айтам. Анан давай могу жерде мен монтейин, сен мындай кылбайсыңбы дебейм. Анан жакпай калса жок, кандай болбойт деп айтат. Жок, жакса давайте ошондой кылалы дейт. Бирок азыр мен 99% айта алам, жок, жакпайт, андай болбойт дей элек балдар. Кошулат. Даже бири-биринин арасында приколдор бар экен, могу жаш балдар, кино тартып аткан режиссерлор, продюсерлер кинону көрүп атып, могу Аскатбайга кошуптур деп, даже сиздин приколдоруңуздардан бери билебиз деп ошентип калышат. Анан мага экөө тең эле жакын эле, бирок эми более, конечно, жакыныраак мага актер болгон. Режиссер болгондон кийин ошол кинонун бүт мойнуңа ответственность алыш керек. Бул кинону тарткан бүт туура эмес жагындагы туура жагында мойнуна алыш. Актер болгондон кийин сен мен өзүм ролума жооп берем да. Тиякта эмне болуп атат, ал кино эмне смыслды көтөрдү, бирөөнү жамандап коюпсуңар, тигини жакшылап коюпсуңар деген, ал уже режиссерго вопрос. Мага мен лично бирөө келсе, мен айтам, менин ролума сенин претензияң барбы? Могу жер мындай ойноп коюпсуң, бул жер тигинде ойноп коюпсуң. Жок. Кинонун режиссер тетиги дейм бар, ошого. Продюсер тиги, автор тетиги бар. Ошолорго менен разборка кылгыла депчи. Ошон үчүн мага көбүнчө актерский эле жакын. Мен бирөөгө чоң болгон жаман көрөм. Мен өзүм менен өзүм болгон жакшы көрөм да. Мага чоң болгон кишини да жаман көрөм. Эркиндикти сүйөсүз. Эркиндикти сүйөм өзүм ошо. Жакшы. Анан ошо кыргыз киносунда далай эле киного тартылдыңыз да, анан өзүңүзгө аябай жаккан бир образыңыз анан жакпаган. Мындай ушуну аткарбай эле койсом болмок деген ойлор болгонбу? Толтура эле болот андай, эми просто аттарын айтпай эле коеюн. Анын да режиссерлор көрөт мунучу. Анан Аскатбек мени жамандаптырсың дейт. Андай көп эле болот. Көңүлүнө карап түшүп коесуң. Такыр болбой койсоң үйгө келип алып кетпей коет. Пожалуйста, Аскатбек деп. Даже ушу мамашалар үйдөн келинчектерим айткан күндөр болду. Бар ойноп берип койчу, эмне анча жалдыраттың деп. Анан билем да, мен ойноп бересиң, кийин кино чыкканда уяласың анан кайрачы. Анан ошон үчүн мен мурун эми ошондой болчумун жаш кезде. Азыр көңүлүнө деле карабайм, койчу дейм. Мен андай импровизация кылчу убакыттан өттүм, башка бирөөнү кыла бер депчи. Жакшы. Анан жашоодо негизи ар бирибизде эле бир ыңгайсыз бир учурлар болуп калат го. Ошол бир окуяңызды айтып бербейсизби? Кайсыл бир ыңгайсыз бир учуруңуз эсиңизде калган жашоодо? Болгонбу? Болсо керек. Тура, ыңгайсыз. Жаман көп болот менде ыңгайсыз убакыт. Вообще. Аны айта албайм да азыр. Толтура эле болот андай мен китти, мен желмоксум да негизи. Тентек тагымын билен. Токтон албай жүрөм ушу. Балам үйлөнсө токтоно болот. Көп эле адамдар, көп негизи элечи адамдар сүйүүсүнө жетпей калат го. Сизде ошондой болгонбу? Мен билбейм, жаш кезде сүйүү дегенде эле тоок сүйүүлөр толтура болчу да. Мектепте сүйгөндөрүм бар болчу. Мен негизи көп кишини сүйдүм. Биринчи классымдан баштап эле сүйүп эле аттарын деле унутуп калдым. Эми сүйүүгө жетпей калып, аябай ыйлап, сыздап, деп болгон жок. Просто мен айтып атпайм, өзүм ушундай адаммын. Эми азыр 45-ке чыкканда кебетем ушулардан элестет, мен ошо сүйүп жүргөн 17-20 жашымдагы таштап кетиптирби? Энең турайын, жинди турбайм деп коюп кетип калчумун. Анан мындай мен анын үстүнө көп киши менен дос болдум, көп киши менен жүрдүм. Баягы мен мындай болчумун. Эркек болсоң 10ду сүй, 9ду турсун запаста деген ушу мен болчумун да. Бир кыздын кетип калганы мен үчүн эчтеке деле эмес болчу. Ошол. Жигиттин кара тоорусу, кыздардын жүрөк оорусу болчу турбайсызбы андай? Айбай дегенде болот атабыз. Билбейм, көп эле
кыздар менен сүйлөштүм, убагында көп эле жакшы кыздар менен сүйлөштүм. Бирок эми ар бир доордун өзү болот экен да, анан үйлөнчү убакыт болот экен, ал убакта мындай карап үйлөнсө болобу, буга болбойбу деп ар жак бер жагын карап. Эми жаш кезде любой эле кишиде болот да, эми ал мен айтып атпайм да, ошо тогуз үйлөр алар. Бир көрүп сүйүп калдым дегендер, анан андайлар көп эле болгон. Жакшы. Анан балам үйрөнсө деп калбадыңызбы? Негизи сиз чыгармачылыкта жүргөндө, мисалы гастролго кетесиз, анан сизди чакыранын алдында сиз жөнүндө бир аз маалымат издедим да, анан 7 балаңыз бар экен. Анан ошол 7 балага татыктуу тарбия бериш кандайсындай? Сиз көбүнчө сыртта жүрөсүз да? Сыртта жүргөндө азыр андай убак эмес, азыр сыртта жүрбөйт эч ким. Сыртта илгери артисттер жүрчү 6-7 айлап гастролго чыгып, азыр андай жок да. Үйдө элебиз. Ашып кетсе бир 8-9 күнгө кетем съемкада болгондо, мисалы могу малышты тартып атканда балыкчыда 8 күн балыкчыда жатып калдым. Ошонун ортосунда деле мисалы түшкө чейин тартылып, эртең мененге чейин бош таскатпай кетейт. Балыкчы эмне 2 саат. Давай деп учкан бойдон бензинди куям, учкан бойдон үйгө келип, балдар менен өбүшүп, чытташып, сүйлөшүп алып, эртең менен кайра саат 5-те чыгып кетем, саат 7-де балыкчыда болуп калам. Азыр илгеркидей да заман эмес да, азыр жол түз, машина бар дегендей. Илгери ат араба менен, эшек араба менен жүргөндө байкуштар эми коем, биз жетип барып келгенче бир жүм өтүп кетет, аягына чейин эле жүрөлү деп. Жанагындай андан кийин деле чоң автобустар менен жүрчү. Үйүңө айдап кете албайсың аны. Обязательно шофёрду бергенде закон боюнча туура эмес, сен тиякта калышың керек, жатышың керек ушул жерде эл менен. Аны бензинин куюш керек деген. Азыр андай заман эмес да, азыр кааласаң аэропортко барсаң Ошко учуп барып, эртең менен учуп барып кетишин дегенсең болот. Ош эмес, Алматы, Казакстан, Москвага кетип калсаң болот, эч ким билбей калат азыр. Анысы кандай, азыр үйдө элебиз, тарбияны берип эле атабыз, жестко эле. Татыктуу тарбия бериштин мындай сырлары барбы? Мисалы, сиз кантип тарбиялайсыз өзүңүздүн? Эми билбейм. Улуттарыңыз. Мен мондайга көп Европа стилине салбайм үйдөгүлөрдүчү. Салгым да келбейт. Балага тийбе. Ай кой дебей эле. Биз таяк жеп эле өлбөй эле чоңойгонбуз, адам болуп эле келтабыз. Ошонтип эле үйдөн какыс кылып эле чоңойгон бала жакшы болот. Кичине ата-энесин сыйлап. Анан буга тийбе, мен көрүп элатам көчөдөн ошол европейский тарбияны. Менин деле туугандарымдын арасында бар ошондойлор. Биз жөнгүлө койгулачы дегендер. Жөн эле ишбалдайын чыгарат го ата-энесин. Кыйкырып, өкүрүп. Нет! Андай деген эмне кыларын билбей калышат эле. Менин балдарымачы, мисалы мынтип көрсөттүм да, силердин Европагардын тарбиясы, анан кыргыздын тарбиясы деп. Менин балам 2-де да могу. Берем. Телефонду кармаганда тийбе телефонго. Коп койбой. Десең акырын түртүп кот. Алардын 5-6дагы баласынчы, берип туруп, алчы кайра телефонуңду дейт. Дай, сейчас я позвоню, дейт да. Өлөт ошол жерде. Эмне тарбия бул? Анан мен айтам, бул балдарын бар чогулуп туруп менин үйүмө чыдап кеткилечи, мен бир жумада нормально тарбиялай койгон депчи. Чтоб нельзя дегенде, жана иттерге фу дегенде чыдап салат го, ошондой кылып койгом да, мен бат эле. Айтып калбадыңызбы? Биз бала кезде какыс кукус болуп эле көргөнбүз депчи. Анан азыр психологко барсаң эле детский травмаңыз бар экенде, сизде жокпу? Детский травма болуп калган эмеспи эле ал нерселер? Ой. Ошонтип айткан психологдун өзү детский травмасы бар да. Эч кандай андай травмасы жок эле чоңойгонбуз биз. Эмне травма болот? Наоборот, азыр апам азыр мисалы Америкада жүрөт. Үнүн укканда ыйлап ийем, батыраак келчи деп. Детский травмам болсо жок эле ошондон ары Америкадан ары келбе деп айтып билем. Анысы кандай? Бизге ошону үйрөткөн да, бул эме атаны кок, эненики бок деген сөздөр бар болчу. Эне сабаса да эчтеке болбойт. Атаң келатканда жөн эле эмне кыларын билбей кирерге жер таппай калчу. Сый да бул. Чоңойгондо ошону сыйлайсың. Мисалы мен азыр 60, 70, 80 жылдыктарды өткөрөм, балдар айтат. Рахмат ата. Кыздар айтат, рахмат ата, апа, ушундай тарбия бергениңерге деп. Аларга европейский стандарт эч ким берген эмес, алар камчы менен көк таяк менен эле чоңойгон балдар. Мен көрөм 20 жылдан кийин балдар кандай ата-энесине айтарынчы.
Азыркы жана нет деп аткан бала сен жыгылып баратсаң ары көздөй тээп өлтүрүп салат болуш керек, бирок өлчү ай сени вакытанча деп. Ар бир нерсени бизде негизи тарбия Азияныкы ошондой катуу. Бизге кичинекей бала эмес, элге ошондой тарбия керек. Кичине мындай эле сүйлөп алып, сен эмне дейсиң десең беттен алат биздикилер. Сени бери келчи. Не десең, жок эчтеке эмес деп коюшат. Ошондой. Интернетке чыкканда деле мону көрөсүңөр го, могу интервьюңар чыкканда. Каякта бир былжырактар сүйлөйт. Чумоолорчу бир мындай айтайынчы. Мен эки-үчөөнө өзүнө жолуккам чалып туруп, аябай жаман жазгандарга. Жолугалчы экөөбүз деп. Бирөө качты, бирөө жолукту. Кечирим сурады. Мен тартып, мону сени кечирим сураганың элге чыгарайым дедим. Эмне мен тааныган кишидей сөгөсүң. Кандай акың бар сен мени сөккөнгө? Жап-жаш бала, бешиктен бел чыга элек бала. Ошо мени обсуждение кылат да, рассуждать этип, сен мындай экенсиң, сен тигиндей экенсиң. Менин жашыма жетиш үчүн алар еще 4 чылапчын бок жеш керек, мындай айтайынчы мен. Ошондо анан и то кандай бок жээрин алып еще вопрос. Биз азыр эле туулган эле ушинтип деп эле коюп чыга калган жокпуз да. Биз да ошончолук эмгек кылдык, ошончо тепки жедик, ошончо ийладык, ошончо күлдүк. Жыртыгында кийдик, кымбатында кийдик кийимдин. Айтып кетпедиңизби? Ошондо канчалык хейт жазса, бул сиз үчүн мындай сизге катуу тиет, хейтерлердин сөздөрү? Катуу деле тийбейт мага, просто жиним келет да. Биринчи мондайда сүрөтүн көрүп ачып көрөм да. Мен окубайм деле. Анда санда кирип бош кезде карап калам, сүрөтүн көрөм, анан ушулбу дейсизби? Ушул чумоо дейм да ичименчи. Анан кебете кеш бир жакшыраак, мындай улуураак неме болсо анан өзүм чалам же жазам. Мага чалчы деп. Мээң барбы сен деп. Сен кимсиң деп. Мисалы мен бирөөгө жазбайм ошо жаманчы. Миллион кыйын болуп аткан күндө дагы жиним келип турса да жазбайм. Мен оюмду билдиргенге аракет кылам, мисалы Facebook'тан. Мисалы не бирдеме туура эмес болуп атса, мисалы могу желек алмаштырабыз деген боюнча. Мен айттым, мен туура эмес эле көрөм, желекти алмаштырганча кичине мээни алмаштырбайлыбы дедим. Зачем аны желекти алмаштырып? Деген ой пикиримди жаздым. А мен бир кишиге сен мондайсың, сен тигиндейсиң деп жазбайм, мисалчы. Общий эме, и то аны дагы жана боолук тургандар көп да. Аскат байке бир оюңузду айтып койбойсузбу деп мен эле бир айтсам чечилип кетчү деп ойлойм. Ошон үчүн жазып коем. Атак мен бирөөнүн жумушуна мурдумду тыкпайм, чынын айткандачы. Бирөө айткандай, ой, могу сенин мурдуң эмеспи десе, меники эмне болду десе, сенин мурдуң чото менин жумуштарымда жүрөт, алчы дегендей болуп. Бирөөнүкүнө эмне кереги бар? Мен жакшыбы, жаманбы ал өзүнүн жашоосу менен жашайт. Жаманбы, жакшыбы мен өзүмдүн жашоом менен жашайм. Ал эч кимге орусча сөз бар го. Не суди другого, судимым не будешь дейт. Эмне кереги бар? Мактап кой колдон келсе. Колдон келбесе унчукпай эле кой. Баягы кишиге жакшылык кыл дейт. Жакшылык кылбасаң жок дегенде жаманчылык кылба дейт да. Ошон үчүн мен айтат элем, просто силердики ушундай формат деген үчүн келип мындай ачык айтып берип атам. Атак мен деле рахмат. Жок, андай эмес деп акылдуу болуп туруп кетип калмак. Просто ушуну көрүп деле жетсинчи анча-мынчасына. Анча-мынча жетпесе келсин мага жолуксун дегендей болуп. Анан мисалы бизде баардыгы болуп турса деле, толуп турса деле, кээде бир өзүбүзчө бир жалгызсырап, бир өзүнчө бир жан дүйнөң бир нерсеге жетпей аткандай болот го. Сизде ошондой учурлар болобу? Толтура эле. Сиз өзүңүздү жалгыз сезген убак болобу? Эмнеден улам жалгызсырайсыз? Мен эчтекеден жалгызсырбайм. Мен үйдө жалгыз калгандан иттей жаман эме корком да. Мен вообще коркпойм, кандай
Жаман кичинекейимден мен көп үй бүлөдө өсүп, көп жерде жүрүп, жалгыз калгандан тез жаман көрөм. Мисалы мен воскресенье күнү үйдө боло турган болсом, бош болуп, үйдөгүлөр бир жака кетип калса, мен да турам дагы эчтеке жумушум жок болсо деле кетип калам бир жака. Мисалы алар менен барып ачуу жер болсочу. Мисалы эртең менен ким алар мисалы биз кеттик аяштар менен бир жака деп кетип кала турган болсо, келинчегим мисалы. Мен алар менен бара албайм, мен өзүмчө кетип калам каяк. Чалам, досторума чалам, яка чалам, яка чалам. Үйдө жалгыз калган жаман көрөм мен. Жалгыз тамак да иче албайм, жалгыз отуруп. Бая күнү келинчегим чалат. Жумушка эртең менен кетип калгам. Алар балдар ооруп бар үйдө да. Эмне болду десем, мен качан келесиң дейт. Мен жумушта жүрөм. Эмне болду десем, жөн эле келат, дарылы келчи деди. Макул да аны. Жумуштан обедке чыгып 2 саат обед дегенден барып келе калайын деп дары парысын алып үйгө барсам айтып атпайбы, кетпегилечи дей бересиң го сен, мен бүгүн түшүндүм деп. Тиги балдар ба ооруп, чуркап, ыйгызы чуу болбой, алдары жок жатса, тиги ары бери басып тамак жасап үйдө жалгызсыраптыр да. Тиги балдар менен жүргөндө билинбейт да, ызы чуу болуп, тигиниси бирдемени төгүп ийет, тигиниси тияка барып сийип коет, тияка барып бирөөсү чачып салат. Анан ошондой жалгыздыктан корком мен. Так жан дүйнө жалгыздык боло элек, Кудай буйрса болбой эле койсун андай. Ошол ар дайым биздин үйдө айтып атпайм, мен 7 балам бар да, анан ызы чуу, анын үстүнө мамаша менин колумда, жалгыз эркек болгондой мамашаны өзүм багам да. Ушу мамам бир туугандарында улуу болгон үчүн биздин үйдө постоянно киши үзүлбөйт. Илгери тайенемдин айылда тайенеме барганда үйүнө дастаркан жыйылчу эмес. Жаңы тамак ичип бүтүп, идиштерди жууп, тияка салып атканда кайра эшиктен бирөө кирип келчү да. Кайра чайды коюп, кайра чайды коюп эмес, вообще чай кайнап турчу постоянночу. Анысы кандай, эми биздики азыр андай эмес, эми шаарда жашаган үчүн, айылда жашасак биздики деле ошондой болмок болуш керек. Бирок күндө жок дегенде бир конок келип турат да. Жакшы. Ар өтүп, бери өтүп дегендей, туугандар, таякелер, бөлөлөр, жээндер дегендей. Ошол. Балалыкты атайсызбы? Ошо бала кезиңизде эле өзүңүздүн актерлук чеберчилигиңиз мындай ойноп турчу беле? Бала кезде эле ошондой болчумун. Мисалы, апаңыз ушуп койсо, актерлук чеберчилигиңизди көрсөтүп жиберчү элеңиз. 2 класста Раматтылык Чездемдин чөнтөгүнөн 10 рубль урдоп алдым. 2 класс. Эми 10 рубль мен билбейм да, чоң акча экен да көрсө, ошондо Чездем Оштон учуп келиптир. Билет 2 сом 50 тиым ушундай экен. Мен элестет Ошко 2 жолу барып келгендин акчасын урдоп болуп атпайбы ошондон сом. Азыр канча Ошко? 3,5-4 миң сом. Ошондо бир 12 миң, 15 миң сом урдоп алып атам да. Бирок эми ал убакта мен мондай портмонесин карасам көп акча турупту да. Бирди suurу эле жетет деп 25 рубль бар болчу мындай. Силер аны билбей калдыңар да, Советтер Союзунда фиолетовый акча болчу. Анын кебетесин эле коркчусуң, өй тийбе деп бул кымбат деп турчу да. Чото 10 рубль арзаныраак көрүндү окшойт. Мага ошону алып туруп калган чөнтөккө салып урдап үйгө кетип калдык. Эртеси күнү сабакка бардым. Ой деле бир чалчактадым го бир. Анда коржик деген 7 копеек. 3 копеек, 4 копеектен суулар. 10 рубль деген чоң акча да, килтеген акча. 5 рубльден иши кылып майдалатып. Тигини деле 5 рубль деле жоготкон, аягына чейин түгөт алган жокмун. Где-то 3 рубльдай кайра калды. Жыбачка алып бердим классташтарыма. Анан барып туруп эле бир эмеге катып койдум. Үйдөн бүктөлгөн жери бар экен, мен палас. Ошакка катып коюп
5 рубльді қалғанын алып ертесін қайра сабақ кетіп жыр қалып турбурот сатчу жанагы ортосунда колбасасы менен 2 нан деп коюп Гаримдори деген бир эмесин субап ошол эсимде дагы бир маңдайыбызда магазин бар болчу гастроном ошол жака кирип аябай жедим жыбачканы чайнадым болгон чалчактадым аябайлачы классташтарыма дагы эмелерди алып бердим тиги мороженолорду ошол күнү кечинде келсем эле баягы меңин катып коюп 5 рубль каткан палаз эшикте жайылып турат сары санаа болуп атам эми сурасам о жерде 5 рубль бар эле дейин десем аны кайдан алдың дейт да эмне деп жооп берем чоң акча ал сурабай эле коеюн дедим кой жөн таяк жебей сурабай эле коеюн билмексем болуп эле калайын ары бастым бери бастым жана кыйнайт 5 рубль коят эмне болсоң ошого сурайм дедим могу палазды ким эшикке чыгарды эле десем эле мамам мен чыгаргам эмне болду деди о жерде 5 рубль бар болчу ким көрдү десем эле сеники эле ал деди о каяктан алдың деди жездем берди дедим ал экинчи жездемди айттым тиги жездем оштон учуп келген аны эметпейт да биякта милиционер Мурат деген жездем бар ошо Мурат жездем берген десем эле тетиги үйдө сүт жок сүт ала берейинби ошол акчага деди ала бериңиз карындашым кичинекей ала бериңиз ошого эле кереги деле жок мага ала бериңиз деп кыйын болуп койдум айтуубузду жыйбай эле бир 2 күндөн кийин эле баягы милиционер жездем эжемди салып алып мотоцикл менен үйгө келип калды анда милиционерлер мотоцикл менен жүрчү келип эле мен деле унутуп коюптурмун аны келип саламдашып эле кандайсыңар жакшысыңар деп эле отуруп эле баягы эжем жаңы эжем эже мурдагы аркы күнү акыл келген чөнтөгүнөн 10 рубль жок кимди эч ким деле келген эмес вообще таппай атабыз деди анан мамам деле ким бар эле өлүңдү көрөйүн деп эле сүйлөшүп отурушат менде жан жок деп отурсам эле бир маалда жездем эшиктен кирип келди формачан кирип келип эле отуруп эле кандайсыңар эже жакшысыңарбы ден соолук жакшы кандай шалман деп мен жездем жакшы деп рахмат деп эле мамам Мурат тиги Аскатка 5 сом берген турбайсыңбы как раз сүтүбүз жок калган эле ошо сүт алып жакшы болуп калды десе эле тиги жездем 5 сом качан берип турмун деди да чоң акча деген 5 сом деген кирдеген акча да ал тиги эжем көзүн чалды эле коруп кетти окшойт эмне бересиң ага 5 рубль 1 рубль берсең деле 1 рубль айтып атпайм Лениндин башы бар мондай рубль менен көчөгө чыкчыбыз ал күнү эле 1000 сом менен азыр андай мээримде элбейсиң бир 10 000 алып чыккандай болчу да ошол барктуу болчу берген эмесмин деди деп эле анан келгиле чай ичкиле болуп эле өтүп кеттик эле чалыш эжем менен жездем эшикке чыкты мен эркек болуп кыйын болуп дарбазаны бекиткен болуп узаткан болуп чыгып кайра кирип келсем эле мамам электрический чайниктин шнурун бүтүрүп атып бир келди ошондо айтканым жаман артист болгом да ошондо сиз деген акча жок дегениңизден тети чынарга сүт алып берем дегенинен анан эмне кылайын өзүм иштебесем анан акча таап келейин деп ошентип урдап келгем да деп качып жүрөгүм сабап атат экинчи бирөөдөн акчасы эмес алдында турган тамагын алсаң өлтүрөм деп жалгыз бала болсоң ууру болсоң өлүңдү көрөйүн десе деп аябай сабаган ошондочу актерский жакшы эле ойногом бирок өтпөй калган да мага көрсө ошол кезде эле сиздин актерлугуңуз жашоодо дагы ойноп кетчү турбайбы ошондой тентек болчумун кичинекеймен элечи мамам айтып калат ошондо аябай жүрөгүм ооруган депчи экинчи класс балаң уурубуз элестетсем экинчи класс кичине уже акыл токтолуп эле калган кез болот бул уже токтобойт деп ошондо аябай жүрөгүм ооруган сага деп эме баягы эне деген эне да ошончо сабаса дагы баягы биз уктап калгандан кийин өзү кошо ыйлап ошол күндөрүн айтып калат кээде ошол мисалы жана приколдор чыгып атпайбы Садыр Жапаров жагысканда эмне ойлонуп болду экен депчи анан сиз азыр
кыргыз киносунун номер 1 лицосу болуп атпайсызбы? Анан сиз жалгыз өзүңүз менен өзүңүз калганда эмнелерди ойлоносуз? Качан Садыр Жапаровтай болом деп. Билбейм, эчтеке деле ойлонбойм мен. Мен ушу оюм, балдарым чоңоюп келатат, ушулар жакшы жерде иштеп, жакшы киши болсо экен. Ушу ойлонгонум эле ушул. Улуу балам деп үйлөнтөйүн деп атам, ушу үйлөнүп жакшы жумушка кирсе, менин деле мойнумда отурбай өз балдарын өз убагында жакшы жигиттерден болсо, мен деле айтам. Мен 7-классымдан баштап иштеп мамама жардам бере баштадым деп балдаргачы. Биз балыкчыда жашап жүргөндө Кызыл Өрүктөн балыктарды сатып алып, кургатып, кайра сатып акча тапчубуз. Кошунанын балдары менен, туугандардын балдары менен ушу 7-8-класс, 10-класс, 6-класс балдар иши кылып, кичүү улуу дебей ошон сатчубуз. Анан ошентип айтып калам, ушун кичине аракет кылган киши бул жашоодо жакшы жашайт. Алма буш оозума түш деп жүрө берсең, соцсетте бирөөнү жамандагандан башка эчтеке колуңан келбей калат. Бир диванга жатып алып, ата-энең тапкан ичип жеп, анан бирөөгө жакшы жазып, бирөөгө жаман жазып отурган. Жакшы жумушу бар киши соцсетке убактысы да жок бирөөнү жамандаганга. Бирөөнү хайт этип, аны сөгүп. Ошон үчүн мен айтат элем, көбүрөөк бирөөнүн жумушуна, бирөөнүн тагдырына көз артканча мен эмне үчүн мындай боло албайм? Мен ушундай болушум керек. Жашоо жана соцсеттерде жүрөт, 3 эле күндөн турат депчи, кечээки, бүгүнкү, эртеңки деп. Кечээкини уже кайра албайсың бери көздөй. Бүгүнкү күндү мен эртең эмнени кылам деп ойлонуш керек. Эртең менен турам дагы, 1000 сомду 10 000 кылышым керек. Анын үчүн эмне кылышым керек? Мен бизнес ачышым керек. Бизнести кандай кылыш керек? Бизнес тренингке барыш керек деп аракет кылган киши эч качан жерде калбайт. Ал болбойт окшойтчу да деп эле жүрө берсең анда болбойт. Өмүр бою ошентип өтүп кетесиң да. Анан бир күнү көзүңдү ачсаң 40 болосуң, анан 50 болосуң. Болбой калган турбайбы деп ошо ойдон өтүп кетесиң да. Болбой чуркаш керек, жанталаш керек. Мен ошо жалгыз калганда ойлойм, ушул балдарым, кыздарым жакшы турмушка чыгып, балдарым жакшы иштеп, өздөрүнүн багып, андан артсам мени багып караганда, мындай бизнес ачып, ушу мен көргөн кичинекейимдеги жокчулукту алар көрбөсө экен деп, ошон үчүн мен аракет кылам, чуркайм, болбой атса карыздап алып берем. Кой ошолор көңүлү калбасын балдарым депчи. Анысы кандай? Мен жалгыз калганда эле так качан министр болсом деп ойлонбойм. Ошону өмүр жөнүндө бытовой нерселерди ойлонуш керек. Ошол. Анан айтып атпайсызбы, менин балдарым ушундай жашоодо ордун тапса экен депчи. Ошо балдарыңыз сиздин жолуңузду жолдоп кетишин каалайсызбы? Сиздин изиңиз менен кетишин. Мен каалагам баарын эле. Анан улуусу башка сферада кетти. Тиги ортончусу строительный фирмада иштейт. Анан эң күчүүсү 2002-жылкы, эң кичүү болгондо улуулардын күчүүсү. Андайын 2 кыз, андайын дагы 2 эркек бар. Анан ошол улуу балдарымдын күчүүсү 2002-жылкы Москвада азыр актерскийде окуйт. Шепкинде, училищеда 3-курс болду. Кудай берсе эмдиги жылы бүтөт. Ошол эле менин жолум жолдойт го. Анан калгандарын билбейм. Кызым юрфакта окуйт. Андан кийинки кызым 11-классты бүтүп атат. Анан кичинекейим алар чоңойгончо дагы бирдеме тургандыр. Мен бирөө врач болсо деп ойлочу элем үйдөнчү. Мен оюм мындай болчу, улуу балам милиционер болот деп, ал анткени кичинекейинен ушундай бир мушташка жакын өстү да. Ушу милиционер кылсам, ушу тентек кишиден батыраак бирдеме чыгат деп ойлочумун. Анан өзү чоңойгондон эле чота мен болгум келбей атат деди, мейли өзүм кыл. Экинчиси аябай сабакты жакшы окучу, эшикке чыкчу эмес, назик да болчу, мушташка жок болчу, ал врач болобу дечүмүн. Чута ал дагы жок. Алда режиссер болом деп жүргөн, анан чута жакпай калды, иши алып строй
жагына строительный фирмага кирип кетти ал азыр жанагы. Попосъемка дегендер бар го, жолду рельефин неме жерди эсептеген ошо аягында иштеп атат. Тоже Россиянын Пермский крайда го дейм. Андан кийинкиси ошол актер болом деп атат. Анан кылгандарын билбейм, өздөрү кааласа. Мен мисалы бирде баламды илгеркилердин айтат го, мисалы мен менен тең балдар көп киши айтат. Мен атам болбой койгон, артист болоюн десем. Артист деген сыган болот, башымды ортпа деп болбой койгон. Артист болгондо эмдикиче сендей эле кыйын артист болмок экенмин деп калгандарын көп угам да. Мисалы мен балдарыма бирөөнө ошенткен жок. Кийин баягы мени күнөөлөбө депчи. Мен мондай болоюн дегем, сен олтурбай койдуң, дебегендей бол, ойлонуп туруп профессияны. Бул жашоодо эң биринчи бактылуулук профессияңды туура тандаш керек. Өмүр бою анткени ошо менен жашайсың. Кылтың болуп анан буга иштеп, тиги иштеп анан болбой калды, бияка барып келейинчи деген эле кишиң болбойт да. Дарак бир жерден агарат, көгөрөт деген чын да. Бир жерде иштесең, майын чыгара иштесең, до конца чыгасың да. Биз деле мисалы кетип калганда эмдигиче эмне болот элек билбейм, биз деле курсак ачып, айдан айга жетпей, квартирага төлөй албай талай кетип калды ошол убакта негизи. Чисто искусствону сүйгөн фанаттар калды да ошол убакта. Ачкак токко карабай сахнада жүрчүбүз ошо. Акыбет айтат деген чын экен мына. Мен айтып атпайм, ашып кетсе 10 эле жыл болду биз. Кичине ирденип, жейм дегенди жеп, ичем дегенди ичип, жейм эме, кийем дегенди кийип калганбыз. Так жетпей эле жүрдүк ошого чейин эле. Бул мен менен 45ке чыкканда. Мен үйдө жакшы дейм. 45ке чыкканда жетиштик. Кээ бирөө 60 жашында да көрбөй кетип калып атпайбы ал жакшылыкты. Ошон үчүн чуркаш керек, иштеш керек. Бирөөнү жамандап, бирөөнү көрө албай жүргөнчө тырыш, мен ошондой болом. Мен үчүн андай болбошум керек. Не обязательно актер, артист, актриса эмес. Ар бир жумуштун өзүнүн сонун нерселери бар. Ар бир сфераныкы. Өзүнө таандык, эч кимге бергиз, кайталаңыз, өзүнүн бир нюанстары бар. Ошолорду кылса эле мисалы сонун эле жашоо болот. Анан меники болбой калды, анан сеники болбой калсын деп эле анан бирөөнү кошо каргап турган ал туура эмес да. Анан айтып кетпедиңизби, менин досторум арасынан ушундай айтып калышат, чыгармачылык кадай болсом болмок экен деп. Сизге бирөө багыт берди беле, мисалы ата-энеңиз тараптан? Наоборот, меники мамашам аябай каршы болгон. Биздин тукумда жок болчу артист деген сыган болот. Жердин баарын эле кыдырат. Ошолордун убагында ошондой экен да көрсө 6-7 айлап кетип. Даже ушундай убактар болгон экен. Баласы төрөлгөн эмес, бир 5-6 ай болуп, кичине эмне адамды таанып калган кезде кетет экен да. Гастролго 6-7 айга. Анан ал келгенче ал басып сүйлөп калат да ал бала. Анан үйүнө келсе, "Кет, эмне келдиң, мен сени атам келсе айтам" дечкен да. Элестет, мына ушундай убактар болгон экен. Азыр андай жок да. Азыр үйдө элесиң, мисалы мамам деле меники аябай каршы болгон. Көрүнгөн артисттерди айтып, баланча артист атасы өлгөндө келе албай, топурак сала албай калыптыр деп аттарын айтпай эле коеюн, ушинтип айтып. Ой, мен деген азыр телефондун убагы, телефон чалсаңар келем да. Десем, мамам ыйлап өлбө дебейсиң сен. Мен келем дейсиң кайра деп. Мен деле баламын да 11-класс бала болчумун, анан мени вообще айтып атпайм, милиционер кылам деген мага. Анан аны жашырганда эмне иши кылып, шапкасын көп сурабай аябай, анчакча бере албайбыз деп, анан ошо ойдон мен как раз актерскийге набор болуп аттыр Караколдо. Анан ошо балыкчыдан Батырбек деген классташым экөөбүз барып өтүп кеткенбиз. Анан ошо ойдон бекер окуп, стипендия алып окуп келдик бүтүп. Мен бир чет ошол белимди оорутуп алгам, мурун күрөшкө да катышчумун, анан мен деле өзүм ойлочумун 100% милиционер эле болом деп. Энди айтып атпайм, анткени жана Мурат деген жездем бар болчу, үйгө формачан келгенде, мотоцикл менен келгенде биздин көчөнүн алкаштары тура калчу да болчу. Ошону көрүп, мен үчүн символ болчу да, мына форма кийген киши мондай болот деп. Зыңкыйып келет, эч кимден коркпойт. Тур дегенде чуркап кетет эле бой. Ошондой мен оюмда ошондой болчу. Анан кийин жана антип биринчиден белимди оорутуп алдым, экинчиден акчасы жанагындай шапкасы аябай чоң болуп кетти.
Анан ошондон эле актерский кетип калгам да. Бирок азыр деле кейбейм, милиционер болгондой эле болдум. Мен 11 кинодо милициянı ойнодум. Опера менен участковыйынан баштап. Мына могу акыркы кинодо Казакстан менен Кыргызстан совместно тартып атат, один студия. Приговор деген кино. Полковникти ойнодум. Карамыр Төз полковникти. Ошол жакта балыкчыдагы тааныштар көрүп. Участковыйда ойногондо канча делең дейт. 25 өлчүмүн десем, азыр канчадасың дейт. 45тен. 20 жылда полковникке жеттиңби дейт. Как положено дедим. Уагы менен келдим дедим. Аттап секирип бирөөгө чалып, ак үйдөн салып, анан мен сразу генерал болоюн дебейм мен деген. Уагы менен келатам дедим. Анысы кандай актерскийде деле уагы менен эле келатам. Жакшы. Чоң рахмат сизге. Убакыт бөлүп келип бергениңизге. Эфирибизди жыйынтыктайлы. Анча ойлойсуңар. Рахмат силерге да, чоң рахмат. Чакырып тургула келип турабыз. Ушуну менен эфирибиз соңуна чыкты. Кийинки эфирден жолукканча сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен мен Альбина Абдулдабекова болдум.